Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Бүгүн сатууда ушул тору кашка, 2 жаштан 3 жашка өтүп аткан өспүрүм, туугандар. Мунун атасы Аксыдагы Улаш акенин Таран деген тору кашка, Польша атынын прямой баласы, туугандар. Атасынын дагы, энесинин дагы видеолорун биз видеого кошуп кетебиз. Улаш Өзү акенин шапканы чечип коюп чабышыңыз керек да сиз. Ана Таран деген атын көпчүлүгү ак билсе керек. төбөнүн ак кийген Улаш палбан жигит. Чаап жүргөн аты. Улаш ыраазат чыгат, Улаш ай палбан жигиттериңиздер. Силерди тартып алышыңыз керек Тышкандарын да көрүп койгула, туугандар. Азамат. Ар чоң, изгер чоң. Азыр боюндан бекитип өлчөп беребиз. Кайтарынчы. Тарбиялар жакшы. Оңго, солго буруп коюңчу берек. Ошол жерде буруп кое бериң, болду. Буруң. Повороттору баардыгы жайында. Азыр боюнда метрге салып ченеп көрсөтүп болду. Ай, жан. Метрде салып көрсөтүп коелу боюнда. Айланып кетти, көрсөтүп. 1,70тин үстү экен. Азыр тиштерине көрсөтөйүн. Кыскасы, 1,70тин үстү экен да, э? Асты жерде тиштерине көрсөтүп коелу. Ачып коюңчу. Мына, туугандар, тиштери. 3 жашка өтүп аткан, эч кандай азый сай элек, эле өспүрүм кичине. Азыйлары таза. Маалыматын, туугандар, айтып өттүк. Ошол аттын баласы экенин баардыгы анык. Энесинин видеолору, аталарынын видеосу бар. Улаш акени тааныгандар сурап көрсөңөр болот. Мына өспүрүмдүн бою 1,70тин үстү экен буюрса. Ден соолугу, ичип жегендери жакшы, ал жактарына жооп экен. Ушундай чоң өспүрүм. Атасы улакта жүргөн тектүү аттардан издегендер болсо, мына, туугандар. Улаш деген акебиздин Таран деген аты Кыргызстан Республикасына жарайган улак, туугандар. Чубак ажынын рахматынын улагында чабылган. Эми деген чоң улактарда бүт чабылган, туугандар. Мына ушул өспүрүм сатууга коюптур. Кимге жаккан болсо, номерлерин астына жазып калтырабыз. Номерлерге байланышка чыгып көрөсүңөр, туугандар.